Урматтуу кесиптештер, урматтуу депутаттар, кеп Конституция жөнүндө кетет, Конституциянын талабы жөнүндө кетет. Азыр 84 депутат каттоодон өттү. Мен добушту күтөм азыр. Конституциянын 44-чү беренесинде так, ачык, даана, эки түшүнүгү жок жазылып турат. Кыргыз Республикасында пенсиялар жана башка социалдык төлөмдөр эң төмөндү керектелүүчү куржундан кем болбойт деп. Бүттү, чекит. Башка түшүнүк жок. Андан башка түшүнүк пайда болушу мүмкүн да эмес. Биздин кесиптештер комитетте карап, бүтүн Кыргызстандын сунушун четке кагалы дептир. Бирок мен суроо берип ала алган жокмун. Эртең менен координациялык кеңеште эмнеге таяндыңар десек, Конституциялык соттун чечимине таяндык дейт. Конституциялык соттун чечими кожоюндар силер дагы туурасыңар, бирок күндөр келип депутаттар сурап калсаңар, силерге дагы бир жылчыкты алып коелу, жылчыкты калтырып коелу дегендей сунуш киргизиптир. Муну менен Кыргызстанда ооз көптүргөн 30 жылдын ичиндеги биринчи эмес, экинчи Конституциялык соттун аябай каттуу соккургандыгы мамлекеттүүлүккө. Биринчи соккусу 10 жыл президенттик кылган Акаевдин мөөнөтү канча жыл болду десе, 5 жыл болду деп жооп бергенде биринчи сокку урулган Конституцияга. Экинчи соккусу кечеки ушул өкмөт эгерде Конституциянын ушул беренесин аткара албай калса, аткарбай койсо боло берет деп койду. Коркуп кетиптир. Эми урматтуу кесиптештер, мындан кийин ушундай бир прецедент пайда болду. Кайсы бир мекеме ишкана, мамлекеттик болобу, жеке болобу, аткарууга мүмкүнчүлүгү жок болгон болсо, анда мен аткарбайм деп баш тартып койсо, Конституция ошого жол ачты. Ошого уруксат берди. Эгер жалпыга билим берүү милдеттүү, кайсы бир мектеп мен ал аткара албайм деген болсо, ал мектеп аткарбай койсо боло берет деп койду. Же аскер кызматы баарына милдеттүү деп койду. Мен аткара албайм деп койсо, ага дагы эч ким тийише албайт. Мен түшүнүп турам, азыр добуш бергенде ушул жерде тургандар гана добуш берет, жанагы бири-бирибизге добуш берген процедура токтойт азыр. 84 депутат жок. Ал курултай үчүн керек болгон 84. Уят болдук, урматтуу депутаттар. Аябай чоң уят болдук. Бул менин талабым эмес, бул бүтүн Кыргызстандын талабы эмес. Бул Конституциянын талабы. Мына караңыздар, биринчисинде ошондой деп жазат, экинчисинде, экинчи бөлүгүндө жазып атат. Бирок ошону менен бир учурда дейт. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети аппарат кошуп бериңиздер. Мына жогорку кеңеш кийин мыйзамдарды, чечимдерди кабыл алганда дейт, Конституциянын 44-чү беренесинин экинчи бөлүгүн эске алсын деп жазып койду. Юристтер отурасыздарбы? Түшүндүрүп бериңиздерчи мага. Мен түшүнбөдүм мисалы. Кыргыз тилин мыкты билген азаматтар болсо, мага түшүндүрүм, жандырмагын айтып бергиле. Өкмөт дейт, эгерде куржунунда акчасы жок болсо, пенсиянын жөлөк пулду, балдардын жөлөк пулдарын төлөбөй койгонго укугу бар дейт дагы. Бирок жогорку кеңеш мыйзамды каттуу талап кылып ала бергиле дейт. Бул не деген чечим? Бул кандай конституциялык сот? Бул кандай позиция? Конституцияны ачып туруп 44-чү беренесин караңыздар, урматтуу депутаттар, бул жерде эч кандай талкуулай турган, же түшүнбөй калдым деген сөз жок. Мен сиздерге стенограмма үчүн айтайын. Бир күндөр келет. Пенсия, социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес жашоо деңгээлин камсыз кылат. Чекит. Бул милдет. Анан урматтуу депутаттар, биз айтабыз, Конституциядагы бардык берене түздөн түз күчкө ээ. Эгерде кайсы бир мыйзам Конституциянын талабына каршы келсе, Конституция түздөн түз иштейт деп айтабыз. Муну ким кандай түшүнөт? Ушул мезгилге чейин мен Конституциядагы бардык берене түз иштейт деп ишенип келем. Анда кандай болот? Биз кантип иштейбиз, кантип жашайбыз мындан кийин? Мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар.
Мен Акыл Жапаровтан кабинет жетектеп атам деген кишиден сурадым. Кыргызстандагы эң төмөнкү керектелүүчү куржун канча дедим. 6800 сом деп жооп берди. Ай жигит. Тынчтыраак. Ол бизде эң төмөнкү пенсия канча дедим. 1200 деп жооп берди. Бул биздин абийибизде болсун. Эгерде биз эл өкүлүбүз деп, биз элдин укугун коргойбуз деп, ошол конституциянын талаптарын аткарабыз деп, убада берип алып, талап ушундай болуп атат. Ошол 6800 сомдагы урматтуу кесиптештер, өлбө жаным өлбө деп жашаш үчүн. Бул мамлекеттин милдети болуп атат. Атасыз калган, жетим калган, тоголок жетим калган кыздарга, балдарга ушундан кем эмес оокат кылыш керек деп милдеттеме берип атат конституция. Себеп ушуну кабыл алганда биздин конституция социалдык багыттагы конституция болду деп жар салганбыз. Мына жерге элге жагыш үчүн жанагы курултай дегенди дагы боло берет деп туруп киргизип коюп, азыр мына ар бир кадам сайын чалынып кулап атабыз. Элге жагымдуу болуш максатында гана киргизилип калынган. Конституцияга дуулдап келип добуш берсин деп калып калган. Мына мен кече жакында Өзбекстанда болуп келдим, конституциялык соттун төрагасы менен жолуктум. Киши менен аябай көп сөз болду. Биздин ошол парламент аралык мүчөлөр менен. Киши айтты, бизде дейт 15 субъект конституциялык сотко түз кайрылууга укугу бар деди. Эми демократия болгон Кыргыз Республикасында канча субъекттин укугу бар? Андан кийин ага да болбой дейт, үч позицияны кайра киргизип атабыз, азыр референдум жолу менен дейт. Алар кайсылар деп кызыгып сурадым мен. Укук коргоочулар түз кайрыла алат деп киргизди конституцияга кече. Адвокаттар коллегиясы түз кайрыла алат деп киргизди кече конституциясына. Андан кийин профсоюздук уюмдар түз кайрыла алат деп киргизди. Мына караңыздар, биз жогорку кеңеш конституциялык сотко кайрылдык. Бизге берген жообу мына ушундай. Азыр баякы курултай боюнча дагы бергенбиз. Өзүңүздөр көп болуп атасыздар. Конституцияда жазылып турат. Курултай конституциялык мыйзам менен ишке киргизилет деп атат. Ал мыйзамдын укугу жытыда жок. Долбоору мына азыр талкуу кылып атабыз. Бирок курултай өттү. Чечимдерди кабыл алды. Биз тескери жашап атабыз, урматтуу кесиптештер, тескери, теңирден тескери жашап атабыз. Анан ошол мыйзамдын долбоорунда жазылып турат. Ошол мыйзам дейт 22-жылдын 1-сентябрынан баштап күчүнө кирет дейт. Азыр 23-жылдын ортосу келип калды. Биз кантип добуш беребиз ошого айланайын. Депутаттар айткылачы мага, эгер мен туура эмес коюп атсам маселени. Колубузда жок нерсеге добушка коебуз дейт. Биз добуш беришибиз керек. Мен урматтуу кесиптештер, дагы бир жолу баса белгилеп айтам. Эгерде Конституциянын 44-чү беренесинин 2-чи бөлүгүн конституциялык сот өкмөт өзүнүн каалагандай кылып төлөгөнгө укугу бар деп койгон болсо, анда мындан ары карай конституцияга шилтеме жасаганды токтотушубуз керек. Демек мен жасай албайм аны деп колун эки жакка мындай ишарат кылып койсо, демек колдон келбейт экен деп жашашыбыз керек. Анда биз кыргыз жарандарынан мыйзамды кандай кылып талап кылабыз? Жашоого керектүү деген өлбөш үчүн жашай турган акчанын каражаты, бул социалдык тармактагы иштеген азаматтар билет. Тамактын 19 түрүн айтат. Bir жумада канча жумуртка жеш керек, bir жумада канча сүт ичиш керек, bir жумада канча нан жеш керек, bir жумада канча май ичиш керек. Мына ошону өлбө жаным өлбөнүн эсеби ошол Жапаров айткан 6800, азыр андан да көтөрүлүп кетти. Себеп Кудайды куттуу күнү баа өсүп атат. Бул мамлекет милдеттүү, урматтуу туугандар. Египетте кул болуп жашап аткан Израиль урпактарына дагы чыдап туруңуз. Токтот деп атасыңбы? Чыдап туруңуз. Токтоп туруңуз, анда чыдап туруңуз. Ошолорго дагы тамактын түрлөрүн бөлүп берип турган. Рахмат. Суроолор барбы дагы? Процедурный, 5-чи микрофон. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Мен кичине эстетип коеюн. Суроо деле эмес бул.
Эгемендүүлүк пайда болгондон бери Конституцияда бул норма мындай жазылган болчу. Шартка жараша, мүмкүнчүлүгүнө жараша айлыктар татыктуу болуш керек деген болчу. Бирок 2021 жылы Конституция кабыл алганда ура патриоттор коркпой эле жаза берели деген. Мундан төмөн болбосун деп. Буюрса алтын сатабыз, тигини сатабыз. Элге жаккан бул сөз. Эми 2 жылдан кийин биз ал жарабайт деген жыйынтыкка келдик. Ал болбойт экен, аткарыш кыйын экен деп. Буга түзмө-түз өкмөттүн башчысы жооп берет. Себеби мыйзамда ушундай. Анан бул жерде борбордук ыйык трибунада туруп колумдан келбесе өлүп калайым деген сөз бул ошол сөз үчүн эле кетиш керек болчу. Аткара албасам өлүп калайымбы деп. Качан укканбыз бул таракта болгонбу ушундай сөз? Бул жогорку кеңешти тоготпогондугу, сыйрабагандыгы. Бул сахнада, бул жерде трибунада кандай гана кишилер сүйлөп мамлекеттин тагдыры чечкен болчу. Социализм учурда эгемендүүлүккө алып келип, биз болсо ошондон бир жоопкерчиликке тартпасак, мен кошулат элем. Мына фракцияларын талкуулаганда, комитет талкуулаганда бир топ Мадумаров эмес, башка депутаттар айткан. Өкмөт кабинет башчысын бир бошотушубуз керек деген сунуштар угулгандан баары укканбыз да. Убакыт келип калды, келгиле колдоп бергиле. Силердин сунушуңарды айтып атабыз. Кесиптештер урматтуу. Иштей албайт экен, болбойт экен, жетишет. Эми жыйынтыкка баралы. Мен сиздерден сурап элем, бул фракциянын сунушун колдоп берсеңиздер. Рахмат. Рахмат. Процедурный 5 микрофон. Чоң рахмат, урматтуу депутаттар. Негизи биздин жетекчилер дагы, жарандар дагы бүтүндөй элибиз, коомчулук ушул баш мыйзам менен жашаганды, баш мыйзамды урматтаганды, ар бир беренесин кыйшайуусуз аткарганды мындай үйрөнүшүбүз керек. Ошол жерде туруп, борборлук трибунада туруп, министри дагы, премьер-министри дагы, депутаты да баарыбыз ушул баш мыйзамды карап антып беребиз. Эми бул дагы азыркы курултай сыяктуу эле дагы бир мындай андан дагы бир маанилүү маселе болуп калды да. Конституциялык соттун чечими талкууланбайт. Мындай акыркы арызданалбайт. Атаңа ким самайчы. Эми эмне кылабыз эми? Кандай кылып баш мыйзамды өзгөртүш керек? Эмне кылыш керек? Баш мыйзамды өзгөртүүдө ошон үчүн мындай өтө шашылыш кабыл албаш керек эле. Ар бир берене боюнча иштеп чыгыш керек эле. Эми мисалы айтып атат ал максат койгон деп чечмелеп атат. Конституциялык сот. Бул намерение болчу деп. Анда эртең адам укуктары боюнча маселелер болсо, башка болсо, анда дагы кайрылсак, жок, бул жөн эле намерение болчу деп койсо эмне кылабыз мисалы? Мына ушундай бир маселелер болуп атат. Эмне кылабыз эми ушуну азыр? Мисалы, ошол жерде анда ошол шартка ылайык деш керек эле мындай. Кандай кылабыз эми муну? Бул дагы бир чоң маселеге жаралды да бул боюнчачы. Эртең ар бир маселе боюнча табият менен таттуу мамиледе бол деп турат бул жакта. Баш мыйзам бул бүтүндөй биздин идеологиябыз. Мына ушул жерде бүт жазылган. Тең болгула, табиятты сыйлагыла, ата бабалардын айтканы менен болгула, келечекти карагыла. Бүт мына ушул баш мыйзамда бүт жазылган. Ушу баш мыйзамда эле жашасак болду Кыргызстан. Баш мыйзамды эле аткарсак болду. Өнүгөбүз. Андан башка жол жок. Эми атаңа ким самайчы? Эмне кылабыз эми? Кандай чыгабыз эми кырдаалдан эми? Эмне кылышыбыз керек эми? Эми туура маселе коюп атасыз. Тилекке каршы адам өтө өкүнө турган. Бирок ошонун тилекке каршы биздин депутаттардын колу менен жасап берип аткандыгы кайра өкүнүчтүү да. Биздин жогорку кеңештин комитети четке кагып атканы өтө өкүнүчтүү да. Бардык балени биздин депутаттардын колу менен жасап аткандыгы өтө өкүнүчтүү да. Күн сайын карызды биздин балдар, небере чебере урпактардын моюнуна жогорку кеңештин комитети менен карыз илип атканы өкүнүчтүү да. Бардык өкүнүчтүүсү ушул да. Кечээ өткөндө айттык, жанакы стратегиялык объектилерди дагы менчиктин колуна берсе болот деген ушул жогорку кеңеш уруксат берди да, садакаларым айланайындар. Боло берет деп кетип бартабыз да, кете беребиз деп атабыз да. Эми мына Жанар мырза айтып аткандай, караңыз, Конституцияда ата бабабыздын наркын, салтын сактап, Айкөл Манастын осуяттарына таянып, мен Айкөл Манастын осуятына таяна албайм десем, эмне кыласың? Кошуп бериңиз. 3 минут. Мынчалык эпчилүү болосуңар, мен жооп берип атам. Эгерден биз ушул биримдикте, тынчтыкта жана ынтымактыкта жашай албайм десе эмне кыласыңар?
Мен ушул ата бабанын саркын, салтын сактабайм десе, эмне кыласыңар айланайындар? Өкмөт сактабаса болот, мен сактабасам болбойбу деген сурооту болсо, эмне кылабыз, кайда барабыз? Биз ушул мезгилге чейин ушул конституция деп колубузга көтөрүп келдик эле, эртең бирөө жарым айтпайбы? Эгер конституциялык сот ушундай чечим чыгарып, конституциянын беренеси иштебегенге мүмкүн деп койсо, биздин чет өлкөлүк өнөктөштөр эмне дейт? Кайда барабыз биз? Мунун саясий мааниси өтө чоң, абдан коркунучтуу жагдай. Бул ошол ооз толтурган 30 жылдын ичиндеки, мен айттым жана, 2095 жылдан 2005 жылга чейин канча убакыт өттү десе, 5 жыл убакыт өттү деп чечим чыгарышкан алар. Мына экинчиси ушул. Конституцияны сактабай эле кой. Эгер сага жакпаган беренеси болсо, аны аткарба деген сөз. Ушул, башка сөз жок. Рахмат. Биринчи микрофон. Жамиле Кубанычбековна, мына жерде Конституциялык сот чечим чыгарып атат. Өлкө экономикасынын абалына жана мүмкүнчүлүгүнө тике көз каранды болуп ошого тиешелүү ушундай чечим чыгарып атышат да. Эгерде бул маселе өлкөнүн экономикасы абалын көз каранды болсо, мына биздин анда өкмөттөн келип жооп бербейби да? Мындан наркы биздин жашообуз кандай болот? Жашоо кандай болот? Анда чечим чыгарыптыр. Бул баардык өлкөнүн экономикасынын абалына, мүмкүнчүлүгүнө байланыштуу ушундай чыгарып атышат. Ушундай. Анда келсин да биз эртеңки кадамыбыз кандай болот, эртең жашообуз кандай болот элдердин андачы. Прогноз, анализди айтып берсин келип бизге андачы келипчи. Бирөөсү келип жооп берип койсо болот эле го, мындай депчи. Бирок айтып атабыз, күндөн күнгө бюджет көтөрүлүп атат. Жашоо жакшы болуп атат, өнүгүп өсүп атабыз деп атышат. Айтышпайбы келип анда бул жерге келип, коркушпайчы. Эми мындай баягы биз бир тупикке тыгылып атпайбызбы? Чечим чыгаргандан кийин келип жооп бериш керек да анда бияка Алмаз Акунжанович. Министр финансы келип жооп бербейби андачы? Эртеңки жашоо кандай болот анда? Раз мына чечимге, Конституциялык соттун чечимине жооп бериш керек болчу да аларчы. Башыбыздан жазылып атат. Биз милдеттенме алып атабыз. Өлкө, өкмөт, башчылар. Жогорку кеңеште биз ага тиешелүүбүз. Биз мыйзам долбоорун кабыл алып атабыз бул жерде. Рахмат, Алмаз Акунжанович, эмне үчүн келген жок? Урматтуу депутаттар, биз Конституциялык соттун чечимин аткарабыз. Конституциялык соттун чечими сиздерге таркатылган. Барыңыздар. Анан ал жерде 2-3 пункттарда бизге дагы эме камсыз кыла деп бизди дагы милдеттендирилген. Анан эми баякы пенсиялык маселелер, жөлөк пулдар маселелери боюнча мына азыр майдын 15-inde биз былтыркы жылды Конституцияда каралган отчетун сиздерге тапшырабыз. Аны сиздер күзүндө эсептөө палатасынын баягы корунтусу менен чогуу Кабминге баа бересиздер. Анан айтып коеюн, аябай эле айтылып кетип атпайбы? Эч кандай маселе каралган жок. Баардыгы каралган. Президенттин 2021-26 жылга Кыргыз Республикасынын өнүгүү программасы бекитилген. Ошонун талабын алайык биз Кабмин өзүнүн жумушун аткарып жатат. Анан эми баякындай бул ошол эле Конституциялык соттун чечимин мен комментарий бере албайм, ушул жерде жазылып турат. Ушул чечимге ылайыктуу кармануусу зарыл деп 2 пунктунда жазылган. 3 пунктунда айтып атат: чечим акыркы жана даттанууга жатпайт деп. Ошондуктан мен аларды комментарий ала албайм. Анан дагы бир жолу айтып коеюн, жөлөк пулдар боюнча да. Жөлөк пулдар боюнча биз Кабмин өзүнүн баякы аткарган маселесин жасап аткан ишин айтып коеюн. Мисалы да 2021 жылдын 1-октябрына карата бизде мына 13-14 түр жөлөк пулдун баягы категориялары бар экен. Ошонун кээ биркилерин айтып коеюн. Бардыгы эң жок дегенде 200 эсе 100%-дан 200%га чейин чоңойтулду. Мисалы ВИЧ-ке жана СПИД-ке чалдыккан энелердин төрөлгөн балдар 4000-ден 21-ci 4000 болчу. Азыр 22 жылдын 1-январынан тартып 8000 болду. Ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн 4000 болчу. Мына 22 жылдын 1-январынан баштап 8000 болду. Ошондой эле мунун баарын окуганга мен акыркысын айтып коеюн. Атасы менен энеси белгисиз балдарга төлөнүүчү
ар айлык жөлөк пул 2000 болчу 2021 жылы, 2022 жылдын 1-январынан баштап 6000 болду. 200 есе өстү. Ошондуктан урматтуу депутаттар, өз убагында келгенде кабинеттин төрагасы келип, Конституцияда каралган талаптарга ылайык сиздерге отчетун берет. Рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Урматтуу кесиптештер, мына мен чын айтайын, мурун Жапаров Акылбек Үсөнбековичти шунчалык жаман көрчүм да. Эмне үчүн жаман көрөт элем? Кыргызстанда канча президент болсо, бардыгы менен иштешкен да. Азыр кылып аткан иштерин көрүп, мен мына чын айтайын ынандым. Өзүнүн багытында как экономист катары күчтүү адам экен. Жөндөн жөн канча президент болсо бардыгы чакырып бирге иштешкен эмес экен. Бизде бир жаман пейилибиз бар да. Министр болобу, Кабмин болобу, бир аз иш баштаганда эле кетире баштайбыз да. Кайсы премьер иштейт? Айткылачы. Эгер 1 жыл, 2 жылга жетпей кете берсе, эгемендүүлүк алганыбызга канча жыл болду, канча премьер иштеди? Премьерде адам да келгенде билет, статистиканы карайт. Кыргызстанда премьер 1 жыл, 2 жылдан ашык иштебейт деп толук камдуу иштей албайт. Мен мына комитеттин чечимин колдойм. Мен ниет кылам ушу келген биздин министрибиз болобу, кабинет министрдин төрагасы болобу, иштесин, бир убакыт берейли. Мына кризисти көрүп атасыңар, дүйнө жүзү боюнча кандай чоң кризис жүрөт. Мен кыйраты бирди дей албайм. Бирок Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Мына мен жеке көрбөдүм, мына биздин коллегалар барып көрүп келди. Улуттук банкыбызда комиссия барган кезде 45 тонна алтын турат. Азыр 50 тоннага жакындап калгандыр. Акыры анын бардыгы жөндөн жөн болгон жок да, иштеп атышат, аракет кылып атышат да. Аны иштеп аткан адамды эле биз критикалап кетелегет дей берсек, иштеп аткан адамдын дагы мындай бир жылганиясы калбайт да. Бул жеке менин пикирим, урматтуу кесиптештер. Чечимди өзүңүздөр карайсыздар, чыгарасыздар. Рахмат. Рахмат.